Туугандар, ассалому алейкум! Выкупка машина издеп жүргөндөр, кулак салып угуп тургула, туугандар. Жанагы мен мурун Камри айдап жүргөн таксопаркта дагы выкупка машиналар бере баштаптыр. Машиналар обновление болуп атат дейт, өтө жакшы баада берип атыптыр. Kia Rio, Solaris, 20-жылкылар экен бүт баары. Пробегин, комплектацияларын, бааларын бүт силерге айтып берейин. Solaris 1.4, 1.4 объемдо. Так, общий сумма 2 жылга 1 730 000 болот экен, туугандар. Айына 64 500дөн. Первоначальный 180 000, 2 жылга, туугандар. 1 730 000 общий сумма, общий сумма, туугандар. Пробегин эми ар кайсы машина ар кандай экен. Так, могул 191 000 болуп калыптыр пробеги. 2020, 191 000. Соляристер комплектациялары простойраак экен, ошон үчүн арзан, туугандар, арзан. Kia Riолор 1.6, комплектациялары жирныйраак экен. Kia Riолор, так, Kia Riолор айтайын. Kia Riолор 78 000, 78 750дөн айланып калат экен, туугандар. Ежемесячный платеж. 20-жылкы, 1.6 объемдуу, комплектациялары нормальный комплектацияда экен булар, туугандар. Kia Riолор 53 000 пробег менен экен, 53 000 пробег. Мынакей, туугандар, комплектациясын бир көрүп койгула, комплектациясын. И Kia Riолор 1.6. Телефон номерин, адресин сөзсүз жазам, туугандар. Kia Rio'нун состояниялары. Где-то 30дай машина бар экен, где-то 30дай машина бар экен, туугандар. Машиналерди обновление кылып атабыз жаңы дейт. Эгерде выкупка берип атабыз, ала тургандар болсо, Нургазы, айтып кой дейт. Айттым. Kia Rio 2 жылга 78 000ден каждый платеж, первоначальный 180 000 рубль, туугандар. Общий стоимость 2 жылга 2 070 000 болот экен. Kia Rio могул состояниясы. Солярис 65, 60, 65 000 экен да эми ежемесячный платеж, туугандар. 1 730 000 общий стоимость. Машинелери бүт таксиге даяр, лицензиясы, страховкалары бүт баары даяр. Келип эле договорду кылып, машинелерди айдап кете бересиңер, туугандар. Мынакей, где-то 30дай машина бар экен. Так, көрдүңүздөр, 1.6 Kia Riolор бүт баары и Соляристер бүт баары 1.4 объемдо. Комплектацияларын көрдүңүздөр, полностью зимний шинада, машинелери даяр. Эч кандай обклейка, аны мунуга акча төлөбөйсүңөр. 180 000 акча берип, туугандар, машинелерди минип кете бересиңер. Kia Rio комплектация средний экен, полный эмес, бирок 1.6, 1.6 объемдо экен. Самый главный, туугандар, ошол. Кеттик ана, туугандар, видеону дальше уланталы. Бүт баарын вроде айтып деп түшүндүрдүм. Келсеңер, дагы түшүндүрүп берет. Эгерде бир жылга кылсаңар, еще арзаныраак түшөт экен. Бир жылга кылсаңар, туугандар, бир жылга кылсаңар, могу Солярис, мисалы үчүн, 1 480 000ге түшөт экен. Kia Rio болсо 1 730 000ге түшөт экен, эгерде бир жылда төлөсөңөр, туугандар. Ошондой, келсеңиздер дагы от и до эсептешип, бааларын билип, машина эле болуп кетесиңер, туугандар. Адресин, номерин видеонун астына жазып коем. Ушундай, туугандар, ийгилик. 30 машина бар экен, туугандар, шашылыңыздар. Туугандар, буюрса, бүгүн 8-март. Бизде 8-мартты майрамдап эсептебесек дагы, туугандар, бүгүнкү күндүн шултоосу менен апаларыбызды, эжелерибизди, карындаштарыбызды бүгүнкү күндүн шултоосу менен бир ооз ушуларга СМС жазып, болбосо чалып куттуктап кое берели, туугандар. Алар ошого татыктуу. Менин видеом астынан шакылдатып, майрам жок, мындай бизде вообще жок деп, туугандар, убактыңарды кетиргиче, ошолорго бир эки ооз сөз жазып жөнөтүп койгула майрамыңыздар менен депчи. Бул майрам болбосо делечи, буларды вообще эстеп гүл деле бербейбиз, башка деле кылбайбыз да. Ошон үчүнчү, туугандар, туулган күн болуп эле калбаса, башка күнү жанагынтип гүл көтөрүп барбайбыз, майрам менен куттуктабайбыз. Туура, өзү күндө куттуктап турсак дагы, буларга аз. Ошон үчүн, туугандар, келгиле, шакылдатып комментарий жазыштын алыстын, ушул 2 мүнөт убактыңарды бөлүп, эки ооз сөзүңөрдү аябай, ушул эже карындаштарды, апаларыбызды майрамы менен куттуктап койгула. Ошолордун эле катарында мен да куттуктап кетем, туугандар, бүткүл аял затын бүгүнкү 8-март майрамы менен. Туугандар, майрам бар дейсиңерби, жок дейсиңерби, алар ага татыктуу, туугандар, ишенип кое бергиле. Эгерде жок деп куттуктабасаңар, ар ким өзүн өзү билет, эч ким эч кимди зордомой жок, туугандар. Ошондой, аял заты, менин видеолорумду көргөн эже карындаштар, апалар, бүт баарыңыздарды. 8-март майрамыңыздар менен, алтындай болгон өмүрүңөргө береке, туугандар. Ушундай видеону дальше улантабыз. Буюрса, биринчи заказды алып келдим. Конечно, 23үн эркектер мындай отмечать этпеди эле. Бүгүн 8-март өзүнчө эле башкача. Бул да болсо аял затынын сыйы бар экенин билдирип турат, туугандар. Биринчи заказды алып келдим. Бүт гүл көтөргөн аялдарды ташып атабыз, туугандар. Колдоруна гүлдөрдү көтөрүп, жүзүнөн жылмаюу кетпей, бүт аял заты жүрөт. Ушундай. Бүгүн көрөбүз, бүгүн кандай заработок болот. Вроде шаардагы пробкага караганда бүгүн иш жакшы болгудай. Көчө толо адам. 23үндө көчөдө ит урар адам жок болуп калган. Чыгып, мен иш кылгым келбей, үйгө барып жатып алгам, мен сатып алып, заказ түшпөйчү. 23үн эркектерге, ладно, эркектер и так эле күндө майрамдайт, и так эле күндө чайкана, бир жумада бир аш, эркектерге эч нерсе болбойт. Ошон үчүн, туугандар, аял заты бала карайт, башка кылат, иштейт, кириңерди жуат, көйнөңөрдү, маржоңорду даярдайт. 2 мүнөт убактыңарды аябастан ушуларды майрамы менен куттуктап кое береличи. Ушундай, туугандар, кеттик, ишти кылалы. Бүгүн буюрса жакшы дагы бүгүн заработок болот деген ойдомун. Көрөбүз, көрөбүз. Кеттик анда. Так, буюрса, экинчи заказ да түштү. Менин чачтарым таза айланып, американский прическа болуп калды. Чачтарым өсүп кеткен ба, кичине кестирип коюшум керек окшойт. Экинчи заказ түштү, буюрса, кресло менен экен, тем более коэффициент менен түштү, тем более. Так, иш буюрса жакшы, туугандар. Беш заказ кылдым. Беш заказ кылып, сменди жаап, өзүмө 3230 рубль иштеп койдум. Дагы где-то 8 сааттай, 7,5 саат уже время бар экен. Азыр, короче, бир аялды алдым. Детский кресло заказ кылып алыптыр. Эми все равно баласы менен чыкты да. Эми аркада сиденье бар, анан коем, унчукпай эле неме кылып, креслону алып, креслого отургузуп алып кете берейинчи деп, креслону коюп, аркага отургузуп, поехали басып туруп, эми айдасам, мен балам креслого отургузбайм дейт, колумда алып кетем дейт да. Э, андай болбойт, мени ГАИ кармаса, азыр 5000 штраф салат десем, укпайт, көгөргөн көк бети. 1,68 менен берип атат го заказ. 1,68 менен иш жакшы. 10 мүнөттүк эле жер экен. Анан көп урушпай, талашпай эле коеюнчу деп, тишиме тишиме коюп, эптеп алып барып таштадым да. Елки, жана поехали басып алгандан кийин өлдү да иш. Же отменить этип неме кыла албайсың, шатыратып, үстүңөн жалоба жазат. Анан кой деп, анан кийин аккуратно алып барып, колумда көгөрүп алып барды да, колумда кармапчы. Мен постоянно эле ушинтип жүрөм таксиде дейт. Гаишниктер тоссо деле унчукпайт. Гаишниктер дөпөразга жөн эле коеюнчу дейт окшойт жагымда. Ошентип неме кылбай койду, унабай койду. Короче, баары колунда алып келди. Баары жокторунан ГАИлер текшерип атат. Токтотуп эле калган болсо, шинанай болот эле да. 5000 рубль штраф салып, айла жок, алып келдим да. Кеттик эми дальше. Сразу эле детский тариф, детский кресло көрсөтпөпсүң, пошел деп сразу элечи. Жанагынтип жакшы жакшы көрүнөм деп, детский кресломду чыгарсам, ага эми отурбайт, көгөргөн. Кеттик. Кыскасы, иш өтө страшный болуп атат, ачыгын айтсам. Жаңы жыл, жаңы жыл болуп кетти. Жаңы жылда деле мынчалык болгон эмес эле го дейм. Бизнестин коэффициентин көргөзөйүнбү азыр? Бизнес ушундай жанып атат. Экономдордуку өрттөнүп кетти го деп атам. Вот, короче, бизнесте мындай жанып атат. Көрүнүп атабы? Бизнесте ушундай жанып атат. Бизнесте экономду вообще эле өрттөнүп кеткендер деп атам. Азыр 1,5 менен заказ берди. Азыр барайынчы. Канча мүнөт? 10 мүнөттө барат. Ошо белорусский жүрүп жүрсөм эле, центрден заказ берип атат азыр. Бир болсо СУМдан заказ берген окшойт. Азыр барайын. Жарым саатта алып келдим муну. 2346 рубль болду. 2346 рубль жарым саатта. Oh my God болуп атат го биягы. Так, ошондо каяка кетем? Че, башым деле айланып калды бир. Чө, четырөөгө тыгылып калды десе уят, бирөө жарым укса. Кеттик дальше. Дагы бир заказ түштү, дагы коэффициент менен. Окуяй, бүгүн 20-30 миң иштей беребизби, эмне эле? Ламбадага түшүп койду го машина. Азыркы заказды алып барып, сразу кайра заказ алып, 1440 рубльге обратно түштүм. Эки заказым эле 4000 болду бир саатта, елки. 10 заказым 9000 дейт го. Канча саатым калыптыр? Мен дагы 5 саат сменим бар экен. Мен азыр үй жака өтүп келип калганымды билбейм, башым айланды. Каяк үйгө барып, кыскасы, бутумдун носкилеримди алмаштырып алсам болбой калды. Чыгып түшө берип, могу чыларда носкилерим кадимкидей былчындап суу болуп кетти. Эми туфлилерим суу болуп, ушуну барып азыр алмаштырып алайын, анан дальше улантабыз. Кайер келип калдым, ошону билип алайынчы азыр. Наконец-то бүгүнкү күндүн эсебинен бир долгий заказ алдым азыр. Долгий поездок. Каяка дейт? Сумовский дейт. Так, азыр Химкиде жүрөм. Носкини алмаштырып чыктым, былчындап буттарым сууп, туфлим сууп калган экен, алмаштырып чыктым. Сумской проезд дейт, где-то Москва, где-то Ленинский проспекттердин арак берагы окшойт. Так, Химкиден 39 километр, 35 минут. Где-то 1500-га барсам керек. Без коэффициент, без ничего берди. Без коэффициент, без ничего. Алып барып таштайын азыр. Заработок 12-ге чейин. Кечки саат канчада чыктым? Где-то саат 5терде, 6лардагы чыкканда 12-ге чейин 9800, почти 9900, 10 000 кылып жаптым да. Сменден сырткары. И өтүп кетпейин, картаны карап эле кеттим. 12-ге чейин почти 10 000 кылып жаптым. Бир 6-7 саатта. Азыр где-то 4 сааттай, 3 саат 7 мүнөт калыптыр. Оп, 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 биржачыды көрбөй калдым. 3 саат 7 мүнөт калыптыр. 3 саат калса, азыр буну 40 мүнөттө алып барсам, бияк, бияк, туды-суды кылып атып, бир 3-4 миң кылсам дагы, ушунда бүгүнкүгө бир 14 000 болуп калат экен. Ошо мен үйгө кайтам. 3 саатта как раз саат 1 болуп калыптыр. Где-то ошо 4 чамалап смен бүтүп калат экен ошондо. Келип калдым азыр клиентке. Жарым саатта, 37 мүнөттө алып келдим. 37 мүнөттө 1700 рубль болду. Короче, азыр машинени жуубасам болбой калды. Чыккан клиенттер өзүнчө мурдуларын чүйрүп, жаман көрүп карап, өздөрү үстүлөрүн каккылап, силкилеп эле бир нерсе эле болуп атат. Недовольный болуп эле азыр. Эртең менен жуудурган бойдон жүрөм. Азыр мойка таап туруп бир жуудуруп албасам. Ачтым күндөлүк дептерин, өткөн күндү мен эстедим. Ак черкин тунук сезимдер, кайдасың, жаштык кездерим? Барактап ыр дептерин, мен жаштыкты эстедим. Барагы бул өмүрдүн балалыгым эңседим, балалыгым эңседим. Чиркин, калганын билбей калдым да, болбосо до конца созмокмун. Кыскасы, ушинтип бүгүнкү болгон сменди аяктады, туугандар. Бүгүн общий 11, 13 заказ кылыпмын. 13 заказ. Бул жактан 10 000, бул жактан 2600, туугандар. Общий 12,5 миңге иштепмин бүгүн. Бензиндин үчтөн бири да кетпепти даже. Бүгүн канча километр жүрүп коюпмун, көрүп коеюн, силерге айтып коеюн. Так, 325 километр жүрүпмүн. 11 саат 21 мүнөт жүрүпмүн. Средний 6 литр, 6,8 жептир, 6 литр 800 грамм солярка жүзүнө. Ошондой, туугандар. Вроде жакшы эле иш болду. Сменим где то 1 саат 20 мүнөттөй смен калып кетти, бирок уйкум келип болбой калдым, чарчап да калдым. Күндүзү да кечке тынган эмесмин. Кирип жатып эс алайын. Уже уйкум келгенде уже бизнесте иштеш өтө жанагындай коркунучтуу. Кишинин ары бери быйтап кетсең эле низкий оценка алып, ошондон неме болот экен, туугандар. Машинени даже жуудурганында неме болгон жок. Акыркы эки заказды алган бойдон эле үй жака, домой коюп келе бердим. Ушундай, туугандар. Буюрса, дагы алдыда жалаң гана жакшы видеолордо жолугабыз. Колдон келишинче кызыктуу, сонун видеолорду чыгарган аракет кыла бермекчимин. Эмки видеодо көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар, туугандар.